Assalamu алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва демектенип жаткан менин жердештерим, саламатсыздарбы? Преображенский площадьта Баргы деген бир чоң чайхана ачылды деп көп эле жолу уктук элек. Мына буйруса чакырып калды. Буйруса мына тарткан келдик. Бүгүн сиздерге тамактары каякта жасалат, каяктан поварлар келди, кандай жасалгаларда чайхана элдин оозундагы толук маалыматты берелик. Андыктан акыркы мүнөткө чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Лайк басып, жакшы кабыл тилек жазып, группаларын бөлүшүп коюңуздар туугандар. Бүгүн бардыгын көргөзөбүз. Өзүбүз эле жеп мындай кетпестен жегендерден интервью алалык. Мындай реальный болсун барды туугандар, туурабы? Провожаттын 8-чи выхты мына көрүнүп турабы? 8-чи выхттан чыгасыздар дагы бир 150-200 метрдей мындайынан басканда азыр могу жерде пешеходдон өткөндөн кийин эле көрүнөт. Парковкалар дагы кенен. Толугураак маалымат алып берейин. 24 saat бою иштейт. Келе бересиздер. Мына мекендештер, бул чайхана мы открылись деп жазылып коюлган. Парковкалар боюнча негизи мына эвакуаторлордон даяр экен. Ойлайсыздар, негизи бул жерде бекер парковкалар көп экен. Картаны карасаңыздар, мен бул двордун ичине койдум. Могул жак полныйдан бекер. Карап коесуздар. Жүрүңүздөр. Бисмилла деп кирген эле. Охо, жасалгалар аябай өзгөчө жасалыптыр. Ачыгы мына өзүңүздөр баа бериңиздер. Бул жагы бар кирген оң жакта. Люстралар карап коюңуздар. Бул жагы кафель, нарагы лайшыбак. Охо, ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Тынчсыңбы? Тынч. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Урматтуу мекендештер. Мынакей метро Преображенский площадьга жаңы чайхана ачтык. Ачылганыбызга 2 ай болду. Эми ичин көрүп, жасалгаларын өзүңөр көрөсүңөр. Бул нөлдөн силер ушундай жасалга баштыңарбы же кандай? Нөлдөн башташтык буну. Бул ресторан сыяктуу экен да, мындай көрүнгөнчү, бирок баалары арзан, как чайханадагыдай эле. Мындай көргөзүп коеюн. Биз жеп жүргөн мына плов, мына ташкентский плов дейт, 350 рубль дейт. Жарный лагман 330 дейт, казан кебабы 450 рубль дейт. Туура эле. Манты канча дейт? 290 рубль экен, а? Канча штук манты? Манты 5 штук болду. 5 штук манты. Канча саат иштейсиздер? Ошо боюнча дагы кыскача айтып койсоң. Биз круглосуточно иштейбиз, 24 саат иштейт бу жерде. 24 саат бою келип ичсеңиздер болот. Анан мекендештер, менин атымдан келген такси агаларыма чай бекер. Сүйлөштүк. Таксистерге чай бекер. Негизи бекер эмес келди, мына биз келип сүйлөшүп, бекер кылдык буйруса, мындай эле көргөзөлүк. Негизи могу ажатканадан эле мындай байкаганыңыздарда эле негизи канча акча кеткендиги мындай көрүнүп турат да, караңыздар. Өзгөчө жасалгаланып тур. Анан лайш убактарды Кыргызстандан алып келдирип кылдырдык атай. Молодец. Бул жакта намазканасы бар экен, негизгиси. Өткөн кеткенче намаздагын окуп кетсеңиздер болот. Чаттары бардыгы каралып тур. Бир учурда бир 130 адам чай ичип кеткенге мүмкүнчүлүктөр бар экен. Бул чоң залы, караңыздар. Бул жакта сырт көрүнөт. Бул жерге эми бул жерден бир жолугушууларды, башка нерселерди өткөрсөңүздөр дагы болот. Жүрүңүздөр. Бул жакта 2 кабина бар экен, а? Кабиналар бар, Бул жерде 2 кабина бар экен. Теңири келип, өзүбүздүн аш заказ берип кетишти болот кабиналар. Оймо чименделер менен мындай жасалганып. Бул жактагы яркий сырт көрүнүп турат. Машинаны парковкага коюп, могу жерден карап турсаңыздар болот экен. Эвакуатор көтөрүп кетпесин деп мында карап турасыздар да. Парковкалар бир аз татаалыраак экен, а? Парковка бизде 3 караштырып коюш керек экен. Залда бесплатный парковка кеңири ошо. Бул жака ошо бир 15 адам чай ичип отурса болот экен. Жакшылык, жамандык, Куран окутуу, сөйкө салуу, дагы башка нерселерди өткөрсөңүздөр болот. Куран окутуулар болуп калса, аны эми өзүмө сүйлөшөсүздөр же? Администратор менен сүйлөшүп. Өзүнчө сүйлөшүп аласың. Келе берсин. Аябай жакшы. Эң эле негизгиси видеонун башында. Таптаза. Видеонун башында айткан күнөөнү көргөзөлүк дедим эле. Жүр. Кызыкта кандай? Ооба. Туура. Биз каяктан жегенибизди билишибиз керек да, бизди көптөгөн мекендештер көрөт. Аны баардыгын ачык айтыш керек. Бул жагы катламойка экен. Мына идиштер жуулуучу жер. Ассаламу алейкум.
Тынсыздарбы? Иштер болуп атабы? Каяктан болосуз, шеф? Андижан. Кең, учурак колуңуз карап коюн, анжадан болсоңуз. Сиз ашпазсызбы? Аш кыласызбы жакта? Ашпазмын. Канчасынан бери аш кыласыз бу жакта? Bu yerda o'sha ochilgandan beri 3 oydan beri Siz negizi o murdatan? 10 yildan beri osh qilaman. 10 yıldan beri aş kılасыз. 10 yildan beri. Молодец. Бул жерде тандыргар бар экен өзүңөрдө. Тандыр, мангалдар. Бу жерде бир 5 казаны бар экен. Бу агаларыбыз мехсандар өткөрсөңүздөр эми мен жакшылык жамандарды. Ушул жерде бул агаларым силерге кызмат көргөзөт. Тазалыктары мына ушундай, бардыгы таза. Жашапта нерсеси жок экен, кирип мындай көргөзүп атабыз, бардыгы ачык эле. Вытычкалар иштеп турат, бул жыты нарага чыгып кеткен жери жок. Ушундай экен мекендештер. Эми мындай көргөзүп койгон жакшы да. Көп эле адамдарга тартыпсыздар, эми ичкерин тартпаптыр да, Эми бул жерде онлайн оплаталар, наличный оплаталар болот экен. Терминал менен төлөсөңөр болот. Кеңири келип тамактанып кетсеңер болот. Негизи келген адамдар кайсыл тамакты сүйүп жеп атат негизи? Кайсы тамакты көп? Казан кебаб жакшы болду. Казан кебабы? Дагы? Быштекс дагы элдер айтып атышат, көп жакшы экен деп. Негизи бул жерде орус улутудагы адамдар көп келип чай ичет экен негизи бул жерде. Негизи бул метродо кыргыздар аябай көп. Андыктан ушул видеону Преображенскийге жакын жер жашаган бир туугандардын контакттарына жөнөтүп коюңуздар, билсин. Башка жактан деле чай ичебиз, мына поддержка болсун, келип жеп кетишsin мына атайын ушул туугандарды ачып туруп. Негизи чындыгында жакшы эле положение болуп тур, мындай байкаңыздар, мындай. Көргөзүп коелу айлананы да кылып. Караңыздар. Өзгөчө жасалган кылып ушуну ачып тур. Поддержка кылалык мекендештерим, ар дайым тынччылыкта, аманчылыкта, бирдикте жүрө берелик. Анда эмес бул жерде бир эжекебиз отурат, ошол сүйлөп берем деди эле, сөз берелик анда. Бул эжекебиз дагы биринчи жолу бул чайханада экен. Вам понравилось этот блюдо? Как вам вообще-то насчет чайхану говорите? Да, чайхана замечательная и недалеко от учреждений, так сказать. Ну, мы мимо просто проходили. Вот дизайн просто очень замечательный. Вот люстры, вот да, покажите, да, какие необыкновенные. Да, вот симпатично все. И вкусно. Да, мы кушали шашлык. Да, бюджетно, да. Приходите, кушайте, очень хорошо. Все встречают. И, так сказать... Спасибо вам. Да, ну, всего доброго. Мына ушундай мекендештер поддержка кылып келип чай ичип кетиңиздер. Мына жакында мына Орозо келатат, Оозо чарга 130 адамга чейин Оозо чар кылдырам десеңиздер, андан сүйлөшсөңүздөр болот. Келип килограмм аштар дагы бар экен. Достор менен, жоролор менен, туугандар менен келип жеп кетсеңиздерден болот экен. Заранее чалып айтып коесуздар. Аш заказ бере тургандар. Ишиңиздер ийгилик, ар дайым тынччылык, таманчылыкта жүрө берелик. 24 саат иштейт бул жер мекендештерим. Номерлерин коюп койдум, адрестерин көргөзүп койдум. Парковкаларды абайлап коесуздар. Жана көргөзгөндөй эле эвакуатор ар дайым бул жерде айдап жүрүп турат экен, ары бери өтүп. Көрүшкөнчө. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеништүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге сүйүнагамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан, базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.